Мушкер өзін мұқшанан көрсетті. Весовой категория 61 килограмм. Ахматалиев Нур. Кыргызстан, Ош. Албетте анын ошол машыктуруучусу бул жерде эми өзүнүн ошол приглашается шакиртинин жеңишин гана күтөт десек дагы болот. 61 килограмм. Бишкек, Кыргызстан. Өскөнбаев Мыктыбек. Жана көк бурчтан анын каршылашы Мыктыбек Өскөнбаев дагы мынтип чыгып келе жаткан кез. Вот жена мускелердин нашел икотин спортын эрежесиз ир.
Поприветствуем бойцов аплодисментами. Получаем паузар. Так, справа от меня боец Синемуглу. Весовой категории 61 килограмм, рост 168 сантиметров. Ему 18 лет. Он является чемпионом Кыргызской Республики по боксу, чемпион Кыргызской Республики по ушу-санда, чемпион Кыргызской Республики по рукопашным боям, мастер спорта по боксу. Команда «Карасу», тренер Аманкулов Рашим. Ош, Кыргызстан! Ахматалиев! Нур! И его соперник в красном углу весовой категории 61 килограмм, рост 107 сантиметров. Ему 20 лет. Победитель WF Pro Fight 18-й, победитель WF Pro Fight 19-й, чемпион Кыргызской Республики по рукопашным боям, мастер спорта по боям без правил, команда «Лига», тренер Арапай Улут Вильбал и Играимов Адлет. Бишкек, Кыргызстан, встречаем. Эскенбаев, Мехтыбек! Бойцы в середину. Жана мынтебеми эки спортчунун дагы өзүмөн таанышып алдык. Айтор, эки ошол спортчунун тең ашыктуруучулары мыктылар, ал эми ошол кызыл боштан чыккан биздин назарыбыздагы Нур Ахматалиев буга чейин профессионалдык ошол деңгээлде китбокс боюнча, бокс боюнча, ушу-санда боюнча жана ошол кармаш уруш боюнча Кыргызстандын чемпиону аткан, ал эми анын каршылашында көк буруштан чыккан мушкер Мыктыбек Өскөнбаев болсо, ал ушул WF Pro Fight 18-19 турнир мелдештеринин жана кармаш уруш боюнча өлкө чемпиону экенин да айтабыз. Дээрлик ушул экөөнүн жаш курагында айырмачылык бар. Кызыл буштан чыккан мушкер 18 жашта болсо, анын ушул каршылашы Ахмат Мыктыбек Өскөнбаев учурда 20 жашта. Бирок булардын эми ушул буга чейинки көргөн аракеттери да күч болгон. Алар буга чейин ушул WF Pro Fighter'da өзлөрүн мыкты жанын көрсөтүп, бүгүн эми мынтип WF Global'da дагы өз өнөрлөрүн тартылуу үчүн чыккан кезде албетте эми WF'ке булар өзүн мыкты жанын гана көрсөтүүгө даярданып чыккан. Эң ушул соңку аракеттери булар Нур Ахматалиев кара колжодо орун алган ушул WF Pro Fight'da жеңишке жетип, ал жакта ушул жеңишке жөн жетпей нокаут менен жетип өзүн мыкты жагынан көрсөтүп кое алган. Ал эми анын ошол каршылашы Мыктыбек Өскөнбаев дагы буга чейинки WF'тин турнирлеринде катышып, ал жактан өзүн мыктылап көрсөтө алган. Айтор, эки мушкер тең учурда ушул келечектеги Кыргызстандын эң мыкты мушкерлеринин катарын толуктаган мүмкүнчүлүктөрү бар жана алардын азыр алгачкы ушул аракеттери мыкты десек дагы болот. Мыктыбек Өскөнбаев азыр каршылашын мынтип ушунан аракетин жүргүзүүгө барат жана албетте азыр ушул өзүн ыңгайлуу сезип турат. Бирок аны Нур Ахматалиев толугу менен мынтип кол буту менен байлап алгандан кийин кандай аракетин көрүштү дагы ушул билбей жаткан чагы. Бирок айта кетчү нерсе, бул жерде Нур Ахматалиевдин буга чейинки аракеттери дагы абдан күч болгон. Ал ушундай каршылашына башында тейкдаунга түшүп, андан кийин ушул каршылашынын соокуларынан дагы жеп алып, бирок соңунда ушул өзгөчө өзүн мыкты жанан көрсөтүп жеңишке жеткен. Азыр мына каршылашынын дээрлик эки колун байлап алып, анын ушул күчүн кетирүүгө дагы аракетин көрүп жаткан кези. Ал эми Мыктыбек Өскөнбаев болсо өзүнүн андан чийип кетип, балким турган абалдагы ушул урушун жүргүзүүнү көздөп жатат жана анда дагы мына кубаттуу соокуларды каршылашынын бет ушун көздөй муштап жаткан кези жана Нур Ахматалиев эми гана анын колдорун ушул байлоону эмес, балким анын соокуларын дагы ушул токтотууга аракетин көрүп жаткан кези жана азыр Мыктыбек Өскөнбаевдин жолдоп жаткан соокулары абдан бир мыкты десек болот жана бул жерде эми сөзсүз түрдө биринчи бөлүктөн кийин гана Мыктыбек Өскөнбаевдин ушул мээлейин ордуна келтирет жана алардын аракеттерин дагы ушул жакшы көрүүсү керек. Бул жерде ушул мушкерлер менен биргеликте алардын секундантары дагы
Азыр Авдан Нургүйчан Турангези жана Мыктыбек Өскөнбаев азыр Нур Акматалиевтин үстүнөн өзүнүн мындай үстөмдүгүн жүргүзүп жаткан кези жана албетте ал өзүнүн кубаттуу соокулары менен гана муну соңуна чыгаруусу керек. Бул жерде башкы калса эми мынтип беттешти дагы соңуна чыгарбай токтоткон кези Мыктыбек Өскөнбаев менен Түгөлбай Арапбай уулу бул жерде азыр жеңишке жетти десек болот. Айтор бул жерден машыктыруучусунун ушул салымы дагы абдан чоң, машыктыруучусу дагы бир чоң өзүнүн ушул аракетин жумшаган жана көрүүчүлөр дагы мындай эрте жеңишти күткөн эмес. Байтор алар дагы азыр мынтип колдоону таптакыр эстен чыгарып койду. Кантсе дагы мына өзгөчө беттеш, өзгөчө ушул аракеттер жана бул жерде ушул Нур Акматалиев беттешти убактысынан эрте токтотуп койгонго дагы ичи чыкпай жаткан кез, бирок калыс бул жерде бардыгын көрүп байкап турган жана секунданттын азыр бул жерде рингке кирип кетүүсү дагы ушул жеңишүүнү атай электе бир аз эрежеге туура келбесин калыс дагы айтып жаткан кези жана мына ушул биринчи бөлүктө, биринчи раундда эле Өскөнбаев ким мыкты экенин аныктап койду. 3:21 техническим нокаутом победу одержал Өскөнбаев мыкты. Жана Мыктыбек Өскөнбаевтин албетте бул жерде эми ошол жаш курагындагы айтор менен буга чейин көргөн баардык тарабы анын ушул жеңүүчү кылып отуран кези, ал эми анын карсылашы ушул Нур Акматалиев сөзсүздөн кийинки беттешке мыкты жагынан даярданып келип өзүн жакшылап көрсөтө алат. Айтор 18 гана жаштагы ушул мушкер, анын баардык ушул келечеги алда десек болот. 18 жашта эми мынтип глобалдан өзүнүн беттештерин өткөрүү бул Нур Акматалиевдин келечегине дагы кандайдыр бир кабар берет десек болот. Жана албетте ушул ВЕФ глобал уюмунун баардык мүчөлөрү дагы биздин назарыбыздан ушул режиссерлор көрсөтүүдө, булардын ар биринин аракетин көрөбүз. Экинчиден сиздерге рахмат ушунча келип колдоп бергениңиздерге жана ВЕФ организациясынын уюштуруучулары Руслан байке сиздерге рахмат, Абдрахман байке сизге рахмат жана биздин командада агаларым сиздерге рахмат, Түгөл агай атлетке, Өмүрбекке жана Шолоке жана биздин команда Лига Али, Нусултан, Руслан братан баарыңарга чоң рахмат. Иншалла Руслан байке мен сизден кийинки бойду профайттын же селекшндин поездун фронтке деп кой берсеңиздер деп. Ооба, бул жерде Мыктыбек Өскөнбаев эми кийинки беттеште мына ушул албетте мына ушул өзүнө ВЕФ профайттын же болбосо ВЕФ селекшндин чемпиондук куруу үчүн беттешти суранды. Албетте биз эми кийинки беттештерде мына ушул Мыктыбек Өскөнбаевга бул суранычын орундатабы, андагы сөздөргө байкап карап көрөбүз.